Кажы өкүлдөрү, агайлар, эжекелер, биз бул жерге жалпы мектеп жамааты келгенбиз да, туурабы? Биздин негизги маселе бүгүнкү күндө жана хиджаб маселеси. Мектеп менен кажыяттын ортосунда биз пикирге келишибиз керек, туурабы? Биз ошону чечпесек, бүгүн бул жерден кетиш бизге кыйын болот. Себеби жанагы жогоруда айтып өткөн адамдардын айтуусу боюнча сөз эркиндигинен пайдаланып, кээ бир укук коргоочулар барып, мектептеги мугалимди баягы конституциялык укугун жээлеп атат. Шерменде кылып, өзү каалагандай ютубтан чыгарып, баягы мугалимди пайгамбардын сүргөн кесиби болот. Мугалим пайгамбардын сүргөн кесип тебелеп атат. Ошондуктан, урматтуу агайлар, эжекелер, мен кичине толкунданып турам, ооруп калдым эле. Ошондуктан көңүл коюп отурсаңыздар, мен дагы шарият боюнча билгенимди айтып берейин. Өзүңүздөргө маалым болгондой, бул ислам дини Аравия жарым аралында пайда болгон. Мухаммед пайгамбар 570-жылы туулуп, 632-жылы ааламдан өткөн. Баягы бизде, кыргыздар, пайгамбар деген сөздүн маанисине көп маани бербейт. Пророк дейт, бул слуга народа деген, элдин кулу деген, ушундай сөз берет, маани берет. Себеби пайгамбар ушул арабтардын жана көчмөн арабтардын ислам дини пайда болгондон кийинки көрүп жашаган шартын көрүп туруп, ал намыстанып, анан өзү окуганды, жазганды билбесе дагы, баягы жалпы арабтардын башын бириктирип, халифат түзгөн. Себеби араб менен еврей бир өзбек менен кыргыздай жакын эл, алар сенин турушунан тараган. Так, биз адам деген сөздүн маанисине эч ким көңүл бурбайбыз. Мына азыр эң туура айтып кетти, адамды Алла Таала айдан жараткан. Адам деген сөздү кыргызча которгон топурак деген түшүнүк, ал еврейдин сөзү. Биздин кыргыз тилинде, билесиздер, төл сөз, бөтөн сөз деген бар, туурабы? Төл сөз ал өзү бир сөз, бөтөн сөз башка жердин тилинен кирип, бизге баягы кегири пайдаланып калган. Ошол пайдаланып калган сөздүн бири бул адам. Адам это в переводе на русский язык песок, из песка Бог создал человека деген сөз да бул. Ошондуктан биздин Кыргызстандын аймагына биринчи арабтардын баскынчылык болуп келгени 751-жылы, Талас дарыясынын жээгинде. Аскар Акаев президент болуп турган мезгил азыр. Аскар Акаев ушуну арабтарды баскынчы кылып, кытайларды освоить кылып атат. Эми кыскасы мындай, мен ушул жерден суранам, урматтуу дин өкүлдөрү, биз бүгүн ушул жерден чыкпасак, бизге жанагы хиджаб маселесин чечип беришибиздер керек. Себеби биздин Кыргызстан, кыргыз мамлекети бул светтик мамлекет дейт. Дин мамлекеттен бөлүнөт, мамлекет динден бөлүнөт дейт. А ошо бөлүп коюп алып, бүгүнкү күндө баягы муфтият эмне болуп атканын баарыбыз жакшы билебиз. Ошондуктан мен ойлойм, биринчи кажыят, дин өкүлдөрү биринчи өздөрүндө пусть наводит порядок, пусть покажет примерный сторону. Ошондуктан мен хиджаб дегенде арабтардын шейхтери айтып атат, бул биздин аялдардын улуттук кийими дейт. Мухаммед пайгамбар айткан, эгер ислам динин башка улуттун өкүлдөрү кабыл алса, эч качан алардын баягы үрп адатына, каада салтына биз шек келтирбейбиз деген. Ушуну сакталсын деп өзү жеке өзү айтып кеткен. Ошондуктан, урматтуу агайлар, эжекелер, азыр мына областтык казы отурат ушул жерден. Мындан ары биз мектепте мугалимдер ошол хиджабка кандай мамиле кылабыз, ушуну биз чечип коелу. Анан эртең баягы телевидение барып, өздөрү каалагандай эле жүргөзүп, мисалы, биздин мектепте бар хиджаб. Ошондуктан Түшүнүктүү, кыска. Кийинки дагы сөз сүйлөөчүлөр бар. Биз азырдагы мугалимдерди угуп коюңуздар. Азырдагы уктук, мугалимдерди угуп коюңуздар. Ошондуктан биз мугалимдер биз бүгүн ушул жерден дин өкүлдөрү менен бир келишимге келип кетишибиз керек. Форма, себеби бизде мектепте атай министрдин буйругу бар, өкмөт тарабынан кабыл алынган мектеп формасы деген, туурабы? Мектеп формасын сакташыбыз керек. Эгерде ушунчалык эле оор абалда калса, анда кыздар медреселер бар, ал барып окуганда эч ким тоскоолдук кылбайт. Мен мисалы мектептин директорумун дагы, мен мектепте дагы кыздар кийинген кыздар бар, мектепте тоскоолдук кылбайм, себеби алардын ата энесинин укугу. Ошондуктан анан бир жерден чыгарып алып, жанагынтип тополоң кылгандын кереги жок. Ошол себептен ушул жерден мына областтык казы бизге түшүндүрмө берип, конкреттүү ушул чечимди кабыл алыш керек. Анан терроризм, экстремизм, алардын биздин мектепке азыр эртерээк, аны. Укук коргоо органдары өзү чечип алсын, макулбу? Эң негизги мектеп формасын ушул жерден так чечип алып чыгып кетсек, өтө жакшы болот. Рахмат.